Климаттын өзгөрүүсү бизнеске кандай таасир этүүдө? Бул таасирлердин кесепетин азайтуу үчүн кандай ыңгайлашуу керек? Өткөн аптада Кыргызстанда жашыл экономика жумалыгы өттү. Жана климаттын өзгөрүүсү бул жумалыктын алкагындагы алгачкы темалардын бири болуп көтөрүлдү. Бул кырдаалда бизнес өзүнүн жоопкерчилигин сезип, айылына чөйрөгө тийгизген терс таасирин азайтуусу керек. Аны менен катар, ишкерлер аба ырайынын өзгөрүүсүнө байланышкан жагдайларды анализдеп, ага ыңгайлашуу жолдорундагы издөөсү зарыл. Эл аралык эксперттер климаттын өзгөрүүсү бир гана тобокелдиктерди жаратпастан бизнес үчүн жаңы мүмкүнчүлүктөрдү дагы ачып берет деп ишендирүүдө. Алдыдагы жарым саатта Капитал командасы жашыл экономикасына темасына сереп салат. Биз менен болуңуз. Өткөн апта бою Бишкекте жашыл экономика жумалыгы белгиленди. Жашыл экономика улуттук форуму бул глобалдуу жашыл трендтерди талкуулоо жана аны Кыргызстандын экономикасына ыңгайлаштыруу жолун издөө аянтчасы. Бул иш-чара быйыл 5-чи рет өткөрүлдү. Бул рет негизги фокус аймактарга жасалып, аймактык бизнес жашыл технологияларды пайдалануудан кандай пайда таба алат деген тема көтөрүлдү. Менин хозяйствомдо ушул 2 гектар черешня, хелеровный черешня бак. Анан мал чарбасы, гостиница, кафе, целый комплекс бизнес. Багыбыздын жалбырактары түштү. Ага жанагы навозду добавить этип туруп, компост жасайбыз. Ал 8 айдын ичинде компост даяр болот. Бул как черный золото удобрение. Бүгүнкү күндө биз минеральный удобрение салабыз жерге. Аны 100-200 миңге чейин сомго чейин сатып алчубуз. А бүгүнкү күндө аны сатып албайбыз. Плюс ошо менен бирге ал жерге өтө зыян. А бул жерде органика удобрение получаем чистый. Ошону сатып алабыз и минеральный удобрение сатып албайбыз. Бул болсо органик удобрение, бул өзүбүздүн хозяйстводан чыккан бекер, экономикага чөнтөгүбүзгө өтө чоң пайда болуп келет да. Бул бир. Анан жанагы мал чарбабыздан биз биогаз коюп атабыз. Азыр чоң Баткен область боюнча биринчи жолу 2 чоң реактор менен коюп атабыз. Буну болсо биздин Техас деп кафебиз 24 саат иштейт, ошого бесплатный энергия. Мына биз айына 60 миң энергия төлөйбүз. Бир жылга көбөйтсөң 780 миң деген. Ошол бесплатный энергия обеспечиваем. 100% биз ошону учитывать этип 2 реактор коюп атабыз. Дополнительный. 2 реактор коюп атабыз. Канча жана потребление болсо, ошончо биз колубуздан келет деген баягы запас менен коюп атабыз. Биринчиден, анан бул жерде свет өчтү, жанды деген сөз жок. Күнү түнү дайыма энергия. Ошон үчүн Кудайга шүгүр азыр биз уже ощущать этип атабыз. Буну баарыны баягы целый цеп, жана мал чарбасынан молочный продукция кухняга, энергия кухняга, а көңдөр болсо удобрение, органик удобрение багыбызга. И соответственно бактан биз экологически таза продукция сатабыз. 3 миллион. 3 миллион. Мен ойлойм бул 2 жылдын ичинде өзүнү актап бизге уже прибыль бере баштайт да. Ооба. 3 миллион сом биринчиден прибыль берип атат жанагы кухнямдан, бесплатный энергия и плюс жана багыбызга органика удобрение. Биз мына быйыл жанагы кытайлар кирди, жана сатып алганчы 120дан сатчубуз. Быйыл 200дөн кетпестен ошол жерден алды. Эмне үчүн? Жана органик удобрение бул башкача да. Өскөн ошол жерден кетпей 280 сомго уже көтөрүп алышты да. Мына уже башталышы. Уже Кудайга шүгүр биз ашайт атабыз. Айтылгандай эле бизнестин жашыл принциптерге өтүүсү бул бир гана айылына чөйрөнү коргоого кошкон салым эмес. Бул алды менен бизнестин өзү үчүн пайдалуу. Имаратты жылуулоо, кайра жаралуучу энергия булактарын, ресурс үнөмдөөчү технологияларды колдонуу менен бизнес операциялык чыгымдарын кыйла кыскартылат. Мисалы, жашыл принциптерге негизделип курулган Олифт отели сырттан жылуу абаны чогултуп, аны отелдин ичин жылытууга колдонот. Бул жылуулук насостору деп аталган система жана ал электр энергиясына кеткен чыгымдарды 70%га чейин кыскартат. Бул жерде 20 номер бар, кухня бар, прачка бар, ошого 3 тонна суу көбүнчө ушул күн энергиясы менен гана жылытабыз. Жай мезгилинде таптакыр башка энергия булактарын колдонбойбуз, ошол күн менен гана.
Андан тышкары азыр сиз көрүп тургандай бу жакта отопление, жылуулануу, ушул тепловой насос деп коет. Ошо менен жылытылат. Ал сырттагы энергияны, жылуулукту топтоп, ошону сууга берет. Суу анан келип бул имараттын ичин жылытат. Ал 3,5 киловатт энергияны колдонот ошол компрессордун иштешине. Бергени 14 киловатт берет. Ошо 14 киловатт менен биз бул эки имараттын биринчи жана экинчи кабатын жылытабыз. Анан ошол жылуулук ушул тепкичтин площадкасы аркылуу өйдө жака кетип, бүт имарат жылуу бойдон кармалып турат да. Мындай имарат өзү цилиндр түрүндө болуп жылууланган. Күндүн энергиясы чогулуп, теге антифриз, пропилен гликоль деген жидкость болот. Ушул бияктан ысып, ылдый жака насос аркылуу циркуляция болот. Ылдый жактан бактын ичинен эмеден спиральдан өтүп, анан кайра өйдө чыгып, ушинтип айлана берет да. Өзүнүн эмеси бар, компьютери бар, контроллер. Ошол эме мисалы разница өскөндө ал насосту күйгүзүп турат. Бул жерде чоң мындай айнектер колдонулган. Бул айнектер күн чыгыш менен тиги түштүктү карайт. Бул кышкы убакта биз муну көп деле жылытпайбыз, бирок өзү эле күн менен жылый берет. Жайында болсо биз бул терезелерди жабабыз, эмелер менен, штор менен, жалюзи менен жаап, бул жерде салкынды сактайбыз. Негизи эле бул имарат сыяктуу эле, бул жак абдан жылууланган. Бул дубалдар ичинде 15 сантиметрлик жылууланчу базальт колдонулган, чатыр да жылууланган. Ошол эң негизи ушул имаратта чатыр жылууланыш керек, анан дубалдар жылууланса. Бул жерде жана бизде тепловой насос деп коет. Ошол жана иштеп аткан абадан жылуулукту чогултуп, мындайча айтканда ошону бияка жылуулукту жидкостька берет да, фреон аркылуу. Бул жидкость барып, анан насостор аркылуу ичтеги эме системаны жылытат. Биз жабдыктарга ошол оборудованияга бир $30,000 короттук. Аны биз ойлоп атабыз, бир 3-4 жылдын ичинде актайбыз. Жарыкты жанагы датчик движения деп коет, ошо менен иштетебиз. Ал энергияны тиги жарыкка да сактайбыз. Бүт лампалардын баары LED лампалар колдонулат биякта. Лифт жок бизде. Лифт жок болгонун себеби биринчиден бул экономия, экинчиден бул мындай басканга көбүрөөк шарт түзөт. Биз өзүбүз ар бери чуркап басып жүрүп 4-5 этажды мындай эми дополнительный бир көнүгүү да күндө. Климаттын өзгөрүүсүнөн улам дүйнөдө бизнес эки чакырык менен беткелүүдө. Биринчиси бул митигациялык деп аталат. Тактап айтканда, ичтен сыртка карай же бизнестин айлана чөйрөгө тийгизген таасири жөнүндө. Экинчиси адаптациялык. Мындагы негизги суроо канткенде бизнес климаттын өзгөрүүсүнө ыңгайлаша алат. Ичтен сыртка карай же митигация фактору бул бизнестин айлана чөйрөгө тийгизген таасири жөнүндө. Мисалы өндүрүштөн чыккан булгануулар климаттын өзгөрүүсүнө себеп болуп жатканы. Демек, бул жерде өкмөт, жеке тармак жана өнүктүрүү институттары биргелешип, канткенде булганууларды азайтуу жөнүндө ойлонуп, чечим табышы керек. Экинчи жагынан сырттан ичке карай деген фактор бар.
Тактап айтканда, бул климаттын өзгөрүүсүнүн бизнеске тийгизген таасири жөнүндө. Мында ишкерлерге маалымат жеткирүү маанилүү. Силердин өлкөнүн мисалында айтсак, аба ырайынын өзгөрүүсүнөн улам фермерлер кайсы өсүмдүктөрдөн баш тартып, таскерисинче кайсы өсүмдүктөрдү өстүрүүгө өтүшү керектиги туурасында маалымат берүү. Бул бизнестин жаңы чакырыктарга ыңгайлашуу маселеси. By outside in. So that's about adaptation, and the focus here is not really necessarily about environmental protection. It's more about making sure the businesses can survive. Кыргызстанда оор өндүрүш өнүккөн эмес. Алтындан башка жаратылыш гендерин казуу тармактары дагы дээрлик жок койсо, жана бул Кыргызстандын эң чоң утушу десе болот. Андыктан Кыргызстандагы бизнес абанын булгануусуна өтө чоң таасир этпейт. Анын үстүнө Кыргызстанда экономиканын көпчүлүк бөлүгү чакан жана орто бизнестен тургандыктан климаттын өзгөрүүсүнө ыңгайлашуу процесси дагы жеңил өтөрүн эксперттер белгилешүүдө. I think the German case is actually very different. Мисалы, Германиядагы кырдаал менен силердин өлкөдөгү жагдай кескин айырмаланып турат. Бул алды менен эки өлкөнүн экономикалык түзүлүшүнө байланыштуу. Германияда көбүн эсе оор өндүрүш, автопром. Бизде айыл чарбачылыктын экономикадагы үлүшү дагы силердикине караганда азыраак. Ал эми климаттын өзгөрүүсү алды менен айыл чарбасына түздөн түз таасир этет. Германия болсо чакырыктар менен бет келүүдө. Авто өндүрүүчүлөр күйүүчү майды аз колдонгон, абаны аз булгаган унаа өндүрүү үчүн жаңы технологияларды колдонууга окуп жатышат. Алар айлана чөйрөнү булгаган продукциялардан баш тартууга туура келүүдө. Германияда бизнес азыр ушул чакырыктарга ыңгайлашуусу керек болуп турат. Герман өкмөтү калкты айлана чөйрөнү булгабаган же азыраак булгаган унааларды сатып алууга шыктандыруу үчүн субсидия кылууда. From dirty products, move towards greener products. Бизнеске маалымат керек. Because it's mainly small and medium enterprises, Эгер өлкөдө чакан жана орто бизнес басымдуулук кылса, анда өкмөт жана өнүктүрүү институттары алардын климаттын өзгөрүүсүнө ыңгайлашуу жолдорун табышына жардамдашышы керек. Бул алды менен чакан жана орто бизнеске маалымат жеткирүү. Көп учурда бизнес климаттын өзгөрүүсү жана анын таасирлери жөнүндө такыр эле кабары жок болуп калышы мүмкүн. Маалымат менен катар бизнеске ыңгайлашуу пландарын иштеп чыгууга көмөктөшүшү зарыл. Бул жерде соода палаталары, бизнес ассоциациялары менен иштешүү маанилүү. Анткени алар бизнес менен такай байланышат. So that they can actually survive and manage those risks. It's a lot about risk management and also looking at Климаттын өзгөрүүсү жаңы кызмат жана товарларга болгон суроо талапты жаратат. There's lots of risks but also opportunities that come. Климаттын өзгөрүүсү тобокелдик менен катар мүмкүнчүлүктөрдү дагы жаратат. Мисалы, айыл чарбасы климаттын өзгөрүүсүнө сезимтал болгон негизги тармак. Кургакчылык, аба ырайындагы кескин өзгөрүүлөрдөн улам айрым өсүмдүктөрдү өстүрүү кыйындайт. Бирок ошол эле маалда климаттык өзгөрүүлөргө карап туруп, жаңы өсүмдүктөрдү өстүрүүгө өтсө болот. Ошондой эле башка тармактар үчүн дагы мүмкүнчүлүктөр ачылат. Мисалы, климаттын өзгөрүүсү, аба ырайы жөнүндө прогноз, анализ берген кызматтар. Бул мурда болуп көрбөгөн дээрлик жаңы багыт. Азыр климаттын өзгөрүүсүнө байланышкан маалыматка жетүү абдан маанилүү болуп турат. Дагы бир мүмкүнчүлүк бул кайра жаралуучу энергия булактары. Ресурс жана энергия үнөмдүү технологияларга болгон суроо талаптын өсүүсү. Мурда кыргызстандык ишкерлер ресурс жана энергия үнөмдүү технологияларды, имараттарды жылуулоочу каражаттарды өңчөө сырттан ташып келсе, эми мындай өндүрүштөр өлкө ичинде дагы пайда болуп, жогоруда айтылгандай, климаттын өзгөрүүсү алып келип жаткан жаңы мүмкүнчүлүктөрдү кыргыз бизнес дагы өздөштүрүүдө. Терезе өндүргөн келечек компаниясы алгач өз ишин Ысык көл облусунун Бостер айылында баштаган. Азыр болсо өндүрүшүн кеңейтип, Ысык көл менен катар нарын, чүйдүн, кардарлардын буйртмасын дагы аткарып келет. Компания жакында эле Европа кайра куруу жана өнүктүрүү банкынын Кирсев программасынын алкагында кредит алган. Бул каражаттын жардамы менен компания өндүрүштөгү кубаттуулукту чоңойткон жана сапатты арттырган жаңы жабдууларды алган турат.
начинали... Биз Ысык көл областынын Бостер айылында иштеп баштаганбыз. Ошол убакта бизде рыноктун талабына ылайык келген терезе өндүргөндөр аз болчу. Курулуштар абдан көп, бирок сунуш жок эселе. Мы до этого Биз работали буга с чейин Кытайдан алып келген жабдуулар менен иштегенбиз. Сапат жагынан, терезелерди даярдоо мөөнөтү жагынан башка атаандаштарыбыздан эч айырмалануучу эмеспиз. Терезелердин да баасы башка болчу. Жабдууларды жаңырткандан кийин биз рынокто жагымдуу болуп калдык. стали более привлекательными на рынке. На нашем рынке Биздин рынокто автоматташтыруу дээрлик болгон эмес. Бардык эле өндүрүштүү терезелерди колго жасашчу. Чакан цехтер гана иштеп, сапаттары начар эле. Ошондуктан максималдуу жогорку сапатта терезелер жасалган линияны өндүрүшкө киргизүүнү колдоп бергиле деп мен Кырсевден жардам сурадым. максимально качественные окна. Башмасы. Мы после того, как мы нарезали профиль, Терезенин профилин кескенден кийин ушул жабдууга салынат. Профиль өзү бекемдик үчүн пайдаланылып, терезенин формасы эскирбеш үчүн ичине металл салынат. Демек, мындай терезелер бекем болуп, көбүрөөк кызмат кылат. само окно не деформировано. То есть максимально дает возможность увеличить срок службы самих окон. Мы уже за короткие сроки можем... Биз азыр аз убакытта чоң көлөмдө терезе чыгара алабыз. Мурун бир күндө болгону 30 чарчы метр терезе чыгара алсак, азыр бир күндүк өндүрүмдүүлүк 250 чарчы метрге жетет. Около 200-250 квадратов. Мы отсрочили свои процентные ставки. То есть, например, Биз банкка дээрлик үстөк пайыз төлөгөн жокпуз. Банк бизге кредит берди. Анын үстөгүн болсо Кырсев берген грант менен жаап койдук. Андыктан биз алдыдагы бир жылда өндүрүштү максималдуу көлөмгө чыгара алабыз деп турабыз. Мы можем спокойно наладить производство до максимальных объемов. Экономика министрлигинин демилгеси алдында Германиянын кызматташтык эл аралык уюму жана Капитал медиа компаниясы Кыргызстанда өткөн жашыл экономика жумалыгынын алкагында климаттын өзгөрүүсү жана анын жеке тармакка тийиштүү тобокелдиктери менен мүмкүнчүлүктөрү жөнүндө панелдик талкуу өткөргөн. Талкууга климаттын өзгөрүүсү менен түздөн-түз бет келген айыл чарба, туризм тармагындагы ишкерлер жана жашыл экономика жаатындагы эксперттер катышты. Мен сөздү алгач Талатхон эже сизден баштагым келип турат. Дегеним, мен билгенден сиздердин кейс ушул маселени даана көрсөткөн кейс деп айтса болот да. Себеби мисалы үчүн мен билгенден сиздердин кооператив кара өрүктү иштетип чыгып, аны экспортко чыгаруу боюнча мына ошол эле жайзаттын жардамы менен чоң иш жасап, Германиядан сатып алуучуларды таап, алар менен керек болсо контрактка кол коюп койгондон кийин анан ушул климаттагы өзгөрүүлөргө байланыштуу быйыл түшүм ала албай ушул контракт үзгүлтүккө учураганы. Мына ушул климаттын өзгөрүүсүнө байланышкан жагдайлар дээрлик эске алынган эмес экен да. Демек бул жагынан маалымат жок болуп калып атат да. Туура, сен айткан проблема ушу бизде быйыл жылда болду. Биз 3 жылдан бери Германиянын Эгосан компаниясы менен бирге иштешип келип атабыз. Бирок бактыга каршы быйылкы жылда эрте жазда жаан-чачын көп болгондугу, 20 күндүн ичинде нөшөрлөгөн жамгыр болуп, ошо кара өрүк гүлдөгөн мезгилде чаңдаша албай калды да. Чаңдашпай калды. Бирок ошентсе дагы болуш керек десек, бирок түшүмүз болбой калды. Бирок эми биз айткандай эле бул климаттын өзгөрүүсүн эске албаганбыз. Алар менен договор жасаган мезгилде быйылкы жылда алар сунуштаган объемду чыгара алган жокпуз, ошондуктан саткан жокпуз. Бирок быйылдан кийин болсо дагы иштешебиз деп биз ошол жанагы дүйнөлүк деңгээлдеги органикалык сертификатты фермерлер тарабынан түшүнүп ошол сертификатты алдык. Быйылдан кийинки
жылдары жакшы иштешебиз деген үмүтүбүз бар. Анваржон агай, сизде дагы ошол эле климаттын өзгөрүшүнө байланышкан проблемалар, мисалы ошол эле помидорлор боюнча, помидор өстүрүүдө күн катуу ысып кеткенде, мисалы үчүн Санталаткон эженики тескерисинче жаан чачынга байланыштуу проблема болуп атса, сиздердики күн катуу ысып кеткенден улам проблема болуп аткан экен. Биз ошо Бүргөндү айылында помидор, томат жана болгарская лампины өстүрүү менен алектенип келебиз. Бизде эртерки сорттор экебиз. Бул эртеңки сорттор марттын акыры, апрель айынын баштарында эге баштайбыз. Быйылкы жылда биз ушуну Россия өлкөсүнөн агроволокнолорду келтирип, ошолор менен жаап көрдүк. Түшүмүбүз көңүлдөгүдөй эле берди. Агроволокно менен жапкан жерлерибиз Өзбекстан Республикасынан чиновой сеткаларды алып келип жаап, какой-то поляны жаап көрдүк. Бул деле кичине эффект берди. Түшүмдү жыйнаганда кийин сатууда деле бул ысыктын таасири бизге анчалык болуп атат. Потому что бизде немеге логистикалык центрибиз жок. Келген покупатель товарды охлажденный немеде алып кетет. Бизде бир мезгилде товарды кабыл алышыбыз керек, кийин клиентке жүктөп беришибиз керек. Ушул логистиканын жоктугу кичине таасирин көргөздү. Климаттын өзгөрүүсү дегенде мен эмнегедир ушул анын таасири ушул көбүн эсе айыл чарбасына эле тийсе керек деп ойлоп турмун да. Бирок туризм багыты деп сүйлөшүп калганда мен абдан таң калдым эле да. Анан мынакей Жаңыл эже, сиз айтып калдыңыз, биз дагы ушул туризмде дагы климаттын өзгөрүүсүнүн кесепеттерин азыр эле сезе баштадык деп. Бул кандай жактарынан байкалып атат? Биздин жаныбызда лыжа тебүү базасы бар. Анан аларды мен байкап атам. Биз жанында кошуна тургандан кийин дайыма ушундай сөздөр чыгып атат. Өзүм да көрүп атам. Мурда 4 ай болгон лыжа тебүү азыр бир 2-2,5 айга эле созулуп калып атат да. Өзүбүздүн бир таттуубузду кыргыздын шоколадын жасап баштаганбыз. Жана фисташки мисте бар. Ошо мистени биз колдонобуз, бирок ошол быйыл абдан ысык болгон үчүн мисте өспөй калды деп бизде азыр ошол маселе чыкты. Баасы да кымбаттады, кымбаттаган күндө дагы жетишсиз болуп атат. Жайкысын өтө аптап ысык болуп кеткени байкап атабыз да. Ооба, бизде дагы мурунку жылдары араб өлкөлөрүнөн келген конокторубуз андай сөздү уккан жок элек, бирок быйыл ошо араб өлкөлөрүнөн келген конокторубуз айтты. Биз бияка салкын, ысык эмес деп келдик эле, биякта деле араб өлкөлөрүндө ысык болуп кетет экен деп өздөрүнүн ойлорун айтып атышты. Көп учурда биз ойлойбуз да, глобалдуу өзгөрүү десе эле тигил жакта айсбергдер ээрип атыптыр, океанда проблема болуп атыптыр, ал бизге келбейт дегендей бир мындай бул параллелдүү дүйнөдөй дагы сезим болуп атпайбы? Түшүнүү боюнча бизде Кыргызстанда маалымат абдан аз. Ишкерлер арасында эле эмес, менин оюмча өкмөт деңгээлинде дагы, журналисттер тарабында дагы, анан окумуштуулар тарабынан дагы абдан аз ошол изилдөөлөр жасалганда. Анан Кыргызстан биз өзүбүз баягы айыл чарба жаңы өнүгүп келе жаткан өлкө болгондон кийин бизге ошол ыңгайлашуу маселеси абдан чоң туруп жатат да. Осадка түшөрүн, же болбосо жаан жаарын да. Бир ай эмес, андан алдын ала прогноз берип турушубуз керек да. Эгерде ошондой прогноз берилип, маалымат жетип, анан айыл өкмөттөрү ишкерлер менен тыгыз иштешсе, анан бул маселени чечкенге бир топ жол түзүлөт. Демек, бул жерде мамлекеттик саясат аныкталышы керек экен да, жалпы. Кыргызстан адаптацияга болгон мындай көз карашын, митигацияга болгон көз карашын, климаттын өзгөрүшүн Кыргызстанга келтирген зыянын толук аныкташ керек дагы, ошого мындай цель, показатель коюш керек да. Экинчиден, бул законодательство, мындайча айтканда ошол закон тарабынан дагы стандарттарды чыгарып, ошол эгерде хозяйственный чоң вопросторду кабыл алып жатканда, КЭСти курабы, же болбосо чоң электроэнергия передача линияларын курабы, же болбосо биз ошо чоң жерлерди иштетип баштатабызбы, ошонун баардыгына ошол климаттын өзгөрүшү тарабынан мындай экспертиза өткөрүлүш керек да. Гражданское общество деп коебуз го, НПОлор дагы бул жөнүндө жазып иштейли десек, бизде мындай экспертный же болбосо ошол
анализдер аз болуп жатат да. Нурзат айтып жаткан мамлекеттик саясатты аныктоо, стратегиялык кадамдарды түзүү бул бүгүн эртең боло калат деп эле күтүү менимче бизнес шартта кыйыныраак болуш керек. Бирок ошол эле маалда бүгүн ишкерлер ушул маселе менен бет келип атат. Мына Азамат айтсаңыз, ошол эле маалда кандайдыр бир технологиялык дагы чечимдер бар да, мына ушуларда ишкерлер өзүнүн деңгээлинде кандайдыр бир чара көрүп, ошолорго ыңгайлашуу жана анын кесепеттерин кандайдыр бир деңгээлде болсо да азайтууга. Климаттык кесепеттер бир четинен терс таасирин тийгизип атса, экинчи жагынан ошого ыңгайлаштырган технологияларды колдонсо, бир топ жеңилдиктер, бир топ чыгымдарды азайтуу жолдору азыр чыгып атат да. Мисалы ошол эле күн энергиясын колдонуу күндөн күнгө өсүп атат. Биз өзүбүздүн отелде да колдонобуз, жана башка ишкерлерге дагы жайылтабыз ушундай технологияларды. Мисалы күн энергиясы бүгүнкү күндө биздин мисалды алсак, бир топ энергияны үнөмдөөгө жетишип атабыз. Мисалы биздин бир айлык чыгымыбыз 10-12 миң сом, 1200 квадрат имаратка болгону кетип атат. Эми кышында бир ай газ жагабыз, 25 миң сом чыгат экен. Бул биз салыштырып көрсөк, бир 5-6 эсе башка ушундай көлөмдөгү имараттарга салыштырмалуу биз азыраак энергия, ошо электр энергия колдонот экенбиз да. Санталаткон эже, айтсаңыз, кандайдыр бир чаралары жөнүндө бүгүнкү күндө ойлонуп атасыңарбы? Мисалы үчүн, эми быйыл болгон табияттагы проблема эмки жылы болбой коет деп эч ким кепилдик бере албайт да. Биздин колубуздан келген жөнөкөй эле бир мүмкүнчүлүк бул ошо жаан-чачын токтогон мезгилде дарактарды силкип жана гүлдөп ошо чөйчөктө суу туруп калса, гүлдүн чөйчөгүндө ал чаңдашпай калат да. Ошол гана колубуздан келет. Жана антип бакты силкип коюу же болбосо Анвар Жонагай айткандай тиги көлөккө түшүргөн клеенкаларды жабуу бул кесепеттер менен гана күрөшүү болуп атат. Бирок ошонун себептерине таасир этүүнүн да жолдору бар да. Мисалы үчүн ошол эле популярдуу термин болуп бараткан жашыл экономика деген. Ресурстарды туура пайдалануу жагынан дагы бизнес ушул жагынан дагы ушуга аң сезими жетип келатабы негизи? Азыркы күндө биз ошо где-то 150-ге жакын ишкерди колдодук, где-то 25 миллион долларга чейинки. Алардын ичинен ошо айта алабыз, бардыгы эле бул технологияларды колдонгонго даяр болуп, азыркы күндө мындай ачык да, мындай айткандачы бизде ошол политика, регуляция жана налоговый бардык мүмкүнчүлүктөрдү түзүшүбүз керек. Биздин мисалы үчүн команда бул жагынан бизге ишкер кайрылганда биз толук түрдөн мындай как отчет катары түзүп беребиз да. Биз айтабыз, мисалы үчүн монча инвестиция саласыз, ага мондай оборудование коюлат, ал монча энергияны аз жолу сууну аз колдонууга алып келет, сиздин продукцияңыз мынча өсөт, экономикалык кайрылуусу мынча жыл айлана чөйрөнөгө тийгизген жанагы зыяндуу заттарды азайышы мынча депчи. Мисал биздин технологияларга келгенде, албетте биринчи кезекте инвестиция чоң болот да. Мисал жөнөкөй эле электрический тен коюп койгондун ордуна тепловой насос же жанагындай солнечный коллектор койгон, бул 5-6 эсе кымбат да. Бирок иштетип келгенде албетте жанагы экономия болгондо ошонун кайра кайтарымы тез эле болот да. Ошондой маалыматтарды алып турсак, үйрөнсөк, мисалы ушул жерге келип деле көп эле нерселерди үйрөнүп кеттим деп ойлойм мен. Азамат айткандай эле азыркы мына күн батареялары менен иштөө бул өтө зыянсыз, пайдага да эң башында кымбатыраак болушу мүмкүн, бирок эч кандай экологиялык жактан зыяндуулугу жок. Мен ошону дагы жакшы эле деп колдойм да. Бул Капитал командасы даярдаган бизнес обзор болду. Ушул жана башка бизнес экономика темаларына дүйнөлүк жана аймактык трендтерге биз менен бирге көз салыңыз. Эшиңизге ийгилик.